Дүйнө жүзүнө ээлик кылган, бул дүйнөнү башкарган Искендер өлөр алдында 3 нерсени суранып өткөн. Биринчиси: менин табытымды, менин өлүгүмдү дүйнөдөгү эң мыкты дарыгерлер, доктурлар көтөрүп чыксын дейт. Анткени ошол дүйнөдөгү эң мыкты делген дарыгерлер дагы өлүмдүн айла амалын таба албаган өлүмдүн чыныгы акыйкаты мына ушул элге билинсин дейт. Экинчиси: менин табытымдан колумду бир аз ушундай кылып чыгарып койгула дейт. Анткени мен куруп кол келдим, куруп кол кеттим. Ошол нерседен бүт баары сабак алып билсин дейт. Үчүнчүсү: менин бүт бардык байлыгымды сыртка алып чыгып чачып салгыла дейт. Анткени элдин бүт баары билсин, бул дүйнөдө чогулган дүйнө дүйнөдө гана калат. Дүйнө үчүн чогулган акча дүйнө үчүн гана пайдасын берет деген нерсени бүт баары билсин дейт. Демек биз бул дүйнөдөн эч нерсени алып кете албайбыз. Аброй биринчиден дүйнөнү башкарган падыша ал. Экинчиден байлык дүйнөдөгү бүт бардык байлыкка ээлик кылган. Үчүнчүдөн ошондой абройлуу, ошондой бай инсан куру кол келдим, куру кол кеттим деген сабакты калтырып кетип атат бизге.